Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байктуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 2-февраль 2022-жыл, Кара Суу базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Кара Суу базарынан мына ушул сезон башталды, туугандар. Буюрса, мотоблоктордун, дробилкалардын бааларын тартып көрсөткөнү аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар, туугандар. Ушул видеодогу лайкты 1000ден ашырып берели. Андыктан ар бир көрүп аткан агалардан суранып күтөбүз: бизден кызмат, сиздерден лайк. Ассалому алейкум, ака! Мотоблоктор кандай болуп атат? Мына көп агалар сурап атат. Алейкум ассалам. Келгиле, мына мотоблокторубуз Россиядан келген мотоблоктор, өзү Кытай иштеп чыгуучу, немеси кытайдыкы. Мунунубуз коробкасы төрт да, төрт коробкалуу, пониженный бар деп эсептелет. Чогоргонго өтө сонун, айдаганга дагы, чапканга дагы өтө сонун. Ушунубуз ушу төрт коробкалуу, баасы 38 000 сомдон, гарантиясы бир жыл. Бир жыл гарантиясы менен. Кийинки мотоблогубуз коробкасы үчталык, алдыга эки скорость, аркага бирөө. Бул чапканга, культивация кылганга өтө жакшы. Муну да гарантиясы бир жыл, баасы 33 000 сом боло турган баасы 33 000 сом. 33 000 сом, а? Андан кийинки Мастер деген мотоблогубуз, бул деле сегиз ат күчү, бул деле пониженный жок, алдыга эки скорость, аркага бир скорость, чапканга өтө ыңгайлуу мотоблоктордон, гарантиясы бир жыл. Мунун да боло турганы 34 000 сом. 34. 4 000 сом. Кийинки мотоблогубуз Пахар деген мотоблогубуз, сегиз ат күчүнө ээ. Бул деле ошо алдыга эки скорость, аркага бир, чапканга, культивацияга, араба сүйрөгөнгө өтө ыңгайлуу. Мунун да баасы 34 000 сом. 34 000 сом. Кийинки мотоблокторубуз редукторлуу мотоблоктор деп эсептелет, тогуз ат күчүнө ээ. Аныбыз деле гарантиясы бир жыл, баасы 48 000 сом боло турган баасы. Чоң, а? Чоңу. Андан кийинки мотоблогубуз, бул деле редуктор деп эсептелет, жети ат күчүнө ээ, 34 000 сом. 34 000 сом. Гарантиясы бир жыл. Гарантиясы бир жыл болот. Кийинки мотоблогубуз Энергия Пром, сегиз ат күчүнө ээ, редуктор деп эсептелет. Булдар 38 000 сомдон, гарантиясы бир жылдан. 38 000 сом, бир жыл гарантиясы менен. Гарантиясы. Почти баардыгы эле гарантия бир жылдан болуп калат экен да. Андан кийин буда дагы мындай кошулуп эмнелер берилет? Мотоблок бир комплект эсептегенде айтып ошондой. Өзүнүн комплектинде фрезалары, чапкычтары, биздин тилде чапкычтары дейт, фрезалары и ключтөрү менен берилет. Өзүнүн комплектинде ушулар келет. Болду. Калган нерселери кимге эмнеси керек болсо, отдельно сатып алынат. Сатып алынат. Мыналар чогоргонго кутту, мыналар түшө баардыгы. Бул косилкасы мына, бул ремендүү мотоблокторубузга мунунусу 14 000 сомдон. Айтты. Мунунубуз редукторлуу мотоблокторубузга 17 000 сомдон. 14, 17. Булар Мотоблоктун запчасттары баары бензиндики, дизелдикинен запчасттарын таап беришке аракет кылабыз. Азыр деле бар, запчасты бар, кыскасы. Запчасти бар. Биз ушу мотоблок, ушу запчасттар менен заниматься этебиз, ушуларыбыз бар. Ушулар бар. Мына дробилка сизден. Дробилкаларыбыз 17 300 сомдон, только чөп кыркканга, пая кыркканга жарайт. Чөп менен эле паяга десеңиз, Пая, э? Мына ушундай. Буюрса, ушул экранга номерин да жазып коебуз, эгер байланышсаңыздар да болот. Андан мына мотоблоктордон жактырып калып, мына бул жагы Жалал Абад, Баткен, ушу таксилерде же машинада салып берсе, кандай болот ошонун жолу? Андай салып беребиз, акчасын бизге которот, биз салып беребиз, ондойлор болуп турат. Болуп турат. Кеңирчилик. Кеңирчилик. Буюрса, ушул номерлерге дагы байланышсаңыздар, туугандар, сүйлөшөсүздөр дагы. Мына көрдүңүздөр, мотоблоктун ушундай түрлөрү, баалары бүгүнкү күндө ушундай болуп атат, агалар, мыналар. Андан кийин биз ушул жерде мына мотоблоктордун дагы Рольф фирманыкы келиптир, туугандар. Көрдүңүздөрбү, сары түстөгү баардыгы тизилип турат. Мына ушул биринчи эле турган сегиз аттын күчүнө барабар экен, туугандар, 34 000 сом. Көрдүңүздөрбү, бул ремень, а? Ооба, бул ремень. Биринчи ремень. Кийинкиси редукторлар, туугандар. Мына сегиз аттын күчү, тогуз аттын күчү дейт, туугандар, 36 500 сом. Көрдүңүздөрбү, бул редуктор. Кийинкиси дагы редуктор. Мунун мындай алдында фаралары менен, көрдүңүздөрбү, мына Рольф деген фирма. Бул 38 300 сом экен, туугандар, мына чоңу. Андан эң чоңу 50 000 сом, бул 15 аттын күчү бар экен, туугандар. Ал эми бунуку 10, мына ушундай 15, 10 аттын күчү бар. Ушул күчүнө карап дагы баалары, чоң кичинесине карап дагы көтөрүлүп, ушундай баа болот экен, туугандар. Андан кийин ушул азыркы айтылган баалардан 1000 сомдон кеми бар дейт, туугандар. Мына ушундай, туугандар. Эгер сиздерге дагы ушундай мотоблокко кызыгып издеп жүргөндөр болсо, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Байланышып, мотоблок боюнча дагы толугураак маалымат алып, ушул жерден келип көрсөңүздөр болот. Бул ушул Оомат базарынан ушул жака келип атып, мына Техномакстан өткөндөн кийин мына ушул үстүндө жазылып турат, мына Титан, Самара деп, Орел деп, бүт ушул жерге келсеңер. Келишип калсаңыздар, дагы да келип бересиздер. Келишип калсаңыздар, дагы кемитип беребиз дейт. Мына ошо фрезер менен эле болот да? Ооба, фрезерлер менен. Ошо менен эле болду, башка комплект ошол эсептелет да. Ушундай, туугандар, жакшы, Алла ыраазы болсун. Мына, урматтуу агалар, Кара Суу базарында ушул дробилка, жасалган самоделка дробилкаларды 19 000 сом экен, туугандар. Мына алюмин, жез айырмасы. Мына ушул 19 000 сом, ал эми мына жез окшойт, ушунусу 20 000 сом экен, туугандар. Мына сеткалары менен бүт мындай эме кылып жасаптыр. Бул 20 000, бул 19 000 сом экен, туугандар. Ушул айырмасы алюмин, жезде болуп атат дейт моторунун. Мынагалар, азыр мына ушул жерде дагы мына ушул жашыл түстөгү мотоблоктор экен, туугандар, көрдүңүздөрбү, үчөө. Мына ушул биринчиси 10, ой, 8 аттын күчү деди. Бул бензин менен, туугандар. Баасы канча дедиңиз? 35 000, 35 000 сом экен, туугандар, мына. Андан кийин эң чоң мына мотоблокту көрдүңүздөр. Ушул чоң мотоблок 75 000 сом, туугандар. Бул 13 аттын күчүнө барабар экен. Бул дизель, туугандар. Андан кийинки мынау дагы дизель экен. Бул 55 000 сом. Наркысы 75, бул 55 000 сом болот экен. Бул 10 аттын күчү дедиз, а 10 аттын күчүнө барабар экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү, мына ушундай. Мынау дробилка канча болуп атат? 22 000 сом. Бул эмнеге тартат? Чөп жем да тартып берет. Наркысычы? Бул только чөп тартат. Чөп жагынан чыгабы же биягынан салабы? Чыгат бери катып, а жеринен чыгат экен чөп. 22 000 дедиңиз, а? 25. 25 000 болду. Мына 22 дедиңиз. Мына ушундай, туугандар, дробилкалар да ушундай болот экен. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Мына ушул биринчи канча болот, ага? Мынабы модель малардан көрө кичине чоңураак, кымбатыраак келет. Кымбатыраак келип атат. Байкаса айтканда, кытайлар азыр мананы 130 доллар берет, без мотор. Без мотор. А калганга мотор добавить этет да ценасы. Мотор өзү, мисалы үчүн, 57 доллардан баштап, так, 77 долларга чейин бар. Ким канага мотор коет. Ошого Ошонго карап. карап туруп, ценасы өзгөрөт. Өзгөрөт экен, а? Мананга мотор ценасы кошулат да. Кыскасы, без мотор мынабы 11 100 сом. 11 100 без мотор. Кичинекей мотор менен 6,5 киловатт деп коет. 6,5 деген мына оруста эки экисиге туура келет. Эки экисиге. Кытай кошуп жазып кое берет да. Ошо 6,5 киловатт, 3000 оборот, алюмин мотор менен, манака сымдары жок болсо, булар отдельно да өзү. Отдельно кетет. 16 000 сом болот. 16 000 сом болот. Кичинекей мотор менен. Кичинекей мотор менен. Эми чоң медный моторлар бар. Чоң медный. 7,5 киловатт, 8,5 киловатт жазуу келет. Алар 7,5 жазабы, 8,5, фаркы жок. Оруста 3,5 киловаттка туура келет. 3,5. Ичиге артыкча оборотко батмайт ичиге. 3,5 киловаттка туура келет. Ошо 7,5, 8,5 киловатт жазган медный менен манакасы монтаждар менен бирге эң кымбаты маналар 18 300 болот. 18 300 болот. 18 300. Эми мынабы мындан 20 доллар кымбат. 20 доллар кымбат тең. Бул алюмин мотор менен 19 000 болот, сымдар менен бирге. Медный, манака медный 100% турат го. Медный болсо, 100% жазып коет. Мына жерге медный деп жазып коет өзүгө. Мына медный. Жазылып турат. Медный мотор болсо, 20 000 болот. 20 000 Сымдар сом. менен. Бул только лентасы бар. Фарк. Лентасы бар. Экөө бирдей ишти кылат. Фаркы Бир жок. эле ишти кылат. Бир иш. Чөп. Только любой чөп кыртат. Чөп, пая. Аз аздан салыш керек. Чөп, пая, козу паян кырып көрөт. Козу пая да кырып көрөт дейт. Только азыраак салыш керек. Аз аздан салыш керек. Күйөт. Көп салып койсо, мотор күйүп калат. Мунун жем тарткандары да бар, универсалдары. Алар канчадан болот? Жем тартканлар фирмага карайт. Фирма. Фирмасына карайт тең, а? Биринчи фирмага карайт. Канака фирма? Азырча базарда эң жакшы ма Лиди болуп атат. Лиди фирма болуп атат. Балар азыраак фирма, арзаныраак. Лиди фирма кичине кымбат жүрөт мында. Кымбат жүрөт. В общем, моторго карап, фирмага карап, 21 000ден 23 000ге чейин болот. Мына ушул 21 000ден 23 000 сомго чейин болот. Кам жем тартат, кам чөп кыркат. Универсал да? Универсал. Мынау кийинкисичи? Экөө бирдей. А, экөө бирдей, Бул арзаныраак, бул кымбатыраак. 21ден 23кө чейин орто бааны айттым десең, а? 21ден 23кө. Бүгүнкү күндө. Ооба, бүгүнкү күндөгү мына 2 февраль 21 000ден 23 000 сомго чейин мына универсал дробилка, туугандар. Жем, чөп баардыгын тартып берет дейт мына.